Күз күрөш деп айтып калдык. Ал эми азыр болсо программабызга келип калган абдан кызыктуу коногубуз бар. Дейле ар дайым эмгектенүүнүн үстүндө жүргөн. Чыгармачылыкта болобу же үй тиричиликте болобу. Баарыбыз билген ырчым, музыкант, куудул маданияттын мыкты кызматкери жана элибиздин жүрөгүнө эмгек сиңирген талант Кубик Калыков байкебиз студияда. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүн эрте ойготуп койгон жокпузбу сизди? Жок, мен негизи эрте турам. Андан өзүм кээде наоборот уктап калсам экен, кичине эс алып алсам экен дейм, бирок чындыгында эртең менен жаныбызда мечит бар. Азан айтканда эле ойгоном. Ошол бойдон көп уктай албайм. Эртең менен демек 5-6 ушул аралыкта ойгоно алат турбайсызбы азыркы учур менен алганда. Ал эми ойгонгондон кийин бир күндүк негизи ишиңиз кандай өтөт? Эмне кыласыз ойгонгондон кийин? Бир күндүк мисалы планыңызды айтып берсеңиз, азыр бул жактан чыгасыз, кандай жумуштар бар дегендей? Эми мындай да, мен мындай бир жерде иштебеген үчүн мындай бир-эки күн мурун эмнени планировать эткен болсом, ошол иштерди кылам да. Сөзсүз түрдө бирок жазып коем, унутуп калбайын деп. Саат 11-де бул жака барам, саат 12-де бул жака барам. Анан эми азыр билесиң, биздин жашыбыз ошол учурга келди да. Саат мынчада бир жерде Куран окулат, кечинде бул жерде той болот. Жакшылык жамандыктан калбашка аракет кылып каласың убакыты келгендечи ушундай. Мурда мен гастролдомун, мен концерттеримде жүрүп, жок, азыр ошондой нерселерди калтырбай барып, эл катары. Эл менен ошону кылып, анан үйдө дагы бүт элек немелер бар. Эми кышка даярдык деп коет. Көмүр алдык, Кудайга шүгүр, көмүр алып койдук дегендей. Огородду жыйнаш керек, жүзүмдү көмүш керек. Мындай жанагы көмбөсөң үшүгүрүп кетет турган немелер бар. Ошоларды бош болгондо жыйнап, ал жак бул жак. Мөмөлөр деп калдыңыз, үй тиричилик. Сиз ал келген анда биз жаңгак менен дагы теле көрүүчүлөргө азыр көрсөтүп койсок, бул өзүңүздүн үйүңүздө өсөт, Ооба, бизде чындыгында кичине жер болгон менен шаарда болсом дагы мен ошол өзүмө ылайыктуу, өзүмө мындай кандай десем, адам эс ала турган болуш керек да. 2 түп жаңгак бар. 2 түп слива бар, 2 түп черешня бар, 2 түп алма бар, 2 түп өрүк бар. Абдан көп экен. Демек сиздин огород мындай чоң эле окшойт анда, Кудайга шүгүр, эми көчө тараптагы мындай жөн эле жаткан жерлерге дагы ээп койгом. Тротуарга жакын булар. 7-8 сотик болуп калат. Ал эми ушул түшүмдөрдү азыр алып атасыз. Быйылкы күздүн түшүмү кандай болду сиз үчүн? Үйдүн алдында жүзүм бар. Жүзүм быйыл жакшы, аябай жакшы болду. Ушундай сүйүнүп аткан быйыл. Бул жүзүм биздин көчөбүздүн баарына жегет койду. Негедир бир оору болду. Бир ылай сыяктуу бир жамгыр жаады. Экология бузулуп атат да. Бул неден? Бул биздин жер шарындагы башка мамлекеттердеги жардырып аткан бомбалар, түтүн, башка шыгылып жанагы какой-то бир уу сыяктуу бир неме келип жамгыр жаады да. Ошондо бардык мөмөлөр мен эле эмес, башкаларды да айтыптыр, башка жакана үйдөгү помидорду өстүрбөдү. Помидор болгон жок быйыл. Башка жер жүзүмдү дагы ошондой болуп ооруп калды. Ошол бойдон баардыгы бышканга чейин солуп калды. Болгону ошол жамгырдан же мурда болгону жакшы болуп калды, же кийин бышкан. Биз бадыраңды мисалы 3 жолу эктик үйгүнүн алдында. 2 жолу эккен уже ошол оору менен ооруп жок болду. 3-чү жолкусун Кудайга шүгүр биз салт эттик. Эми ал жак бул жактан достордон помидор алып келип кошуп салт этип, силерге ала келейин дедим эле, погребке түшө албай койдум эртең менен. Бизге жаңгак жетиштүү болот го дейм. Үйдө эмне бар болсо ошону колума тийген алып келердин, сыяктысына ос тийгиз коеюн дедим эле. Ал эми сиздер алган түшүмдү сатасызбы негизи? Жок. Мына чын айтайын, ушу кичинекей огород болсо дагы, ушу биз баарын эгебиз да, помидор эгебиз, болгарский эгебиз, перец, пияз, чеснок, укроп бар. Мен эми ошон үчүн үйдүн огородунун бир чекесине кичинекей парник куруп атам да.
парник теплица. Эй. Ошонун ичине ушу өзүбүз Кышы жайы демек. таза, Эй. экологический өзүгө ылайык эгип, кышын жайын боло турган нерсени жасайын деп атам. Быйыл мен каражатым жетпей үстүн жаап тургузуп койдум. Эми ичине печка коюш керек, отопление болуш керек, жылуулук керек да. Ошон үчүн быйыл бүт албай калдым кичине. Сиздер алган түшүмдөр деги эле жетет да сизге бир жылга. Бизге жетет, досторго жетет, Үй-бүлөңүзгө тууган урукка жетет. Анан жеңиңдин колу ачык келген меймандарга банкадан бере берет. Анан ушундай да жакшы да, экологически таза деп жанагы тооктун жумурткасын да бере берет. Жумуртка магазинде турат койсоң, жок, бул үйдүкү да, домашний да деп анан. Эми ошол нерсе баалуураак дачы. Туура айтасыз. Башка нерседен өзүңдүн огородуңдан үзүп берген. Анан биздин досторубуз дагы эркелери силерде немеңер таза сальтет бергиле, бизди унутпа дейт. Кыскасы. Демек үйүңүздө тоок да кармайт экенсиз. Тоок бар, ит бар. Канча тоок бар азыр? Эми азыр аз калды. Кышка жакын союлат да, кышка жакын кичине болсо да союп тузтап азыр бир 5-6 эле калды, билбейм. Кечээ күнү сизге биз байланышка чыкканда сиз айттыңыз эле. Телефонду өчүрүп салдыңыз да, анан кайра айттыңыз. Ай, бул жакта гаилер турган депчи. Демек сиз үлгүлүү айдоочу турбайсызбы? Сөз түрдө жолдо эрежени бузбашка аракет кылам мен. Дайыма ремен тагып жүрөм. Себеби жанагы бир анекдот айтканда, ошо ремен жөнүндө анекдот айтып алам. Өзүм такпагандан уялып калат экенсиң. Себеби бардык нерсени ушул турмуштан алсаң, ошол элибизге күзгү катары өзүнүн кемчилигин толуктаганга жардам берет да. Элди күлдүрүш десе бул неме кыла бериш керек да. Мындайча айтканда, турмуштан ошол сатира жаралат да. Ошол сатираны айтсаң элге күлкүлүү, бирок эл ошол сатира менен өзүнө зомдошко аракет кылыш керек да. Вот ошол юмор. Жакында гана сиз 50 жылдыгыңызды өткөздүңүз. Биз да куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Кандай өткөзүп алдыңыз жана кандай жаңылыктар болуп атат чыгармачылыгыңызда? Мен 50 жылды былтыр белгиледим. Кыргызстан боюнча кыдырып концерт бердим. Эл болгон жерде жакшы болду, аз болду, көп болду. Ал буйруганча. Бирок юбилейный концертти мен филармонияда 2 күн койдум. Бир күн жакшы болду, анчлап болду. Эртеси күнү кичине азыраак болду. Элге 50дөн берген отчетум деп жакшынакай отчетту концерт кылдым. Болушунча күч менен 50 жылда топтогон чыгармаларымды бардыгын элге тартуулап, концертимди берип, аны жаздырып, азыр бардык жака тарады окшойт. Эң сонун экен. Кыскасы ушундай. Ал эми деги эле сиз ушул жашка чыкканга чейин сиз көп нерсени көрдүңүз да, мисалы досту дагы көрдүңүз, алдамчылыкты дагы көрдүңүз дегендейчи. Жана ушул жашоодон эмнени түшүндүңүз? Сиз түшүнгөн кандайдыр бир балким эреже сиз үчүн эмне жаңылык болду? 50 жылда эл жаңы дейт. 100 жылда жер жаңы дейт. Чынын айтканда, мындай карап убакыттын тез өткөнүн байкадым мен. Даже 50ге чыгып калганымды да байкап турмун. Андан кийин ушу көрсө адам баласы көбүрөөк ошону байкашка аракет кылыш керек экен да. Артка карап кылчайып, өткөндү кичине эстеп, ушул нерсени байкабайт экенбиз да. Адам жүрө береткенбиз, эч мындай артка кылчайбайт экенбиз да. Көрсө ушунун артка да кичине кылчайып коюш керек экен. Ушундай күндөр заматта эле өткөн. Азыр болсо как-то күн тез өткөндөй болуп калат экен. Вот жаш өткөн сайын күн тез бирөө уктап атса эле мен чында мындай неме болом да, жиним келет да. Өмүрүң ушунча өмүр берген Кудай уктабай, эртелик туруп Кудайдан тилеп, ошон үчүн мен ырларымды чыгарган ырларымдан эле байкаса болот да. Мен турмушта эмнени көрсөм, эмнени жашасам, ошону ыр кылып чыгарам. Мен мындай башка отуруп алып атайын, ыр чыгарайынчы бүгүн бир деп башка ырчылардай бир 5-6 ыр чыгарып коюшум керек эле, быйыл окат кылыш керек. Жок, мен бир жылда бир ыр жазып койсом эле сүйүнөм.
мына былтыр 50 жаш деген ырчы адам үйгө деген бир жаңы чыгарма жазган, үйдү сагынганда кыскасы достор жөнүндө ырларым бар. Кандай достуктун бир күн чүйдө тойдомун, эртесине оштомун, ыраазы болом Кудайга ушул досторумдун кошконун чакырганда чөлдөмүн, чаңкаганда көлдөмүн, досторумду сүйүнүп, чарчабастан жүрөм. Ошол башыман эмне өтсө, ошону ыр кылып жазганга аракет кылам да. Түшүнүктүү. Кыздар, балдар чоңойду, балдарыма насаат жаздым. Андан кийин эми элдер угуп жүрүшөт кызлар. Сиз студияга келгенде айттыңыз, жаңы ыр жаздым эле деп. Ошол ырды бүгүн аткарып берем деп. Кайсы? Эми бул жаңы ыр деле эмес. Мен кээде 50 жаш деген ырды мен былтыр 50ге чыксам, андан 3 жыл мурда эле жазгам да. Просто ушундай болуп калат. 50ге чыккан достор болот. Ушундай болот. Биздики ыр жазган чыгармачыл адамдардыкы негедир алдыда болот да. Мен кээ бирлерди 5-6 жыл мурда жазып койсом, 5-6 жылдан кийин ошол замандагы куд ошо мен ырдаган ыр, ошол проблемалар ошол болот да почему-то. Демек көсөмдүк жагыңызда бар турбайбы? Азыркы ыр деле адамзат жөнүндө чыгарма. Былтыр ошол концерттин атында адамзат койдум. Менимче сөзүнө маани берсе, кимдир бирөөгө жагаттыр, балким кимдир бирөөгө мындай сабак катары болоптур дегендей. Сөзсүз түрдө келиңиз энди аткарып берүүңүздү өтүнөбүз. Таңшы Шоуда Кубик Калыков Адамзат аттуу музыкалык чыгармасы менен кабыл алып коюңуздар. Жалкуланып жата бербестен, жан болгон соң кыймылдаш керек. Жакшыбы же жаман болобу, жактырганга жылмайыш керек. Эртең менен күн чыгат, эрте тур деп кыйкырат, эркелебе кечкен ыксырап. Чертмегимден үн чыгат, чертмени деп кыйкырат, чер жазалы иптөбүн курап. Чертмегимден үн чыгат, чертмени деп кыйкырат, чер жазалы иптөбүн курап. Эрте туруп аракет кылсаң, эшигиңе береке толот. Ийистүү болсо эгер балдары, эн аталар бактылуу болот. Кыбыраган кырашат, көңүл сүйсө сырдашат, карап көрсөң кандай жарашат. Кагылайын адамзат, кайда шашып баратат, кадам таштай берсин адашпас. Кагылайын адамзат, кайда шашып баратат, кадам таштай берсин адашпас. Адамзат, адамзат, кыбыраган кырашат, көңүл сүйсө сырдашат, карап көрсөң кандай жарашат. Кагылайын адамзат, кайда шашып баратат, кадам таштай берсин адашпас. Урушкандар жараса экен деп, улуулардан калган асыл кеп. Сүйүшкөндөр табылса экен деп, бактын издегендерге тилейт. Бар бололу деп коет, бай бололу деп коет, байлыгына неге ким тоет. Ак батаны берели, арман кылбай келели, амандыкты дайым тилейли.
ак батаны берели, арман кылбай келели, амандыкты дайым тилейли. Ак батаны берели, арман кылбай келели, амандыкты дайым тилейли. La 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 Браво! Кол чабуулар болсун, Азамат. Чоң рахмат. Терең ыраазычылык билдиребиз сизге. Анда эмесе бүгүнкү күнүңүз эң мыкты деңгээлде өтсүн. Сиз алдыга койгон бүгүнкү пландарыңыз деги эле жашоого койгон бардык пландарыңыз иш жүзүнө ашсын жана ар дайым кыргыз элинин жылмаюусу, кыргыз элинин деги эле жылмаюусу ошол эле учурда жакшы музыкалык чыгармаларды дагы да болсо жазып, эмгек кылып жүрө бериңиз демекчибиз. Чоң рахмат. Сиздерге дагы эртең менен эрте ушинтип мени маанайымды көтөрүп, студияга чакырып, бүгүн менимче сен айткандай кечке менин маанайым жакшы болот. Эртең менен ушундай жакшынакай инсандар менен учурашып, кыргыз эли менен учурашып, жана ушундай эле ыр тартуулап, өзүмдүн маанайым дагы көтөрүлүп, кыскасы эртең мененки ырыскынын бирөөсү бул силер. Чоң рахмат. Сизге чоң рахмат. Үйүңүздөрдө дайыма ушундай дасторкон жайнап тура берсин. Ал эми таң шоула көрсөтүүсү алдыга карай албетте биз өз сапарыбызды уланта бермекчибиз. Азыр алдыда жакшынакай дагы бир маалыматты көрөлү.